Спорт жайында ачылган күндүзгү стационар бир жумадан бери шаардыктарга кызмат көрсөтүүдө. Мында 6 медицина кызматкери бейтаптарды дем алышсыз тейлеп жатат. Кайрылгандардын басымдуусу улуу курактагы тургундар. Мындай жок десе, корсон жок. Эми баа өзүң сак болуп, өзүң карасың керек да экенсиз. Аракет кылсаң берекет, аракет кылбасаң кайсы. Эми карап турганда оору абалады айтат элем дедим. Оорумдан ары болбосун таптак, жакшылык эле болсун. Эми ушу менен чыгып кетсин бар, кетсин. Ошол денсаулык калайбы Каракөлдүн элине. Аманчылык теле киши оорубасын. Кошуна эч ким оорубасын. 56 орундуу жайда тейлөө учуру эртең мененки 8'ден кечке 8'ге чейин. Учурда шаарда күндүзгү стационарга кайрылгандар 80'ден ашууда. 3 күн мурда оорулуу адамдар агылып келип жаткан, көзгө көрүнбөгөн душман менен алышып жаткан медиктер абал турукташы баратканын айтат. Жеңил формадагылар кайрылып атышат бул жергечи. Анан ГСВ'ға кайрылышып, врачтардын назначениясын алып алышып, ал жакта капинза жасалбайт, уколдорду капинзанын баарын ушул жерден алып атышат. Кыйла жылыш бар, башында кайрылгандардын баары сакайып, жакшы болуп, кайрада жаңы поток келип атат да. Анан бул жерде керектүү дары-дармектердин бардыгы бар, бирок больнойлор өздөрү назначения менен дарыларын алып келип атышат. Каракөл шаарында азыр 23 адам өпкөнүн эки тараптуу сезгенүүсү менен дарыланууда. Кечээ 15-июлда оор абалда жаткан 27 жаштагы эркек киши дарттан улам каза болду. Дартка кабылгандардын арасында медицина кызматкерлери да бар. Анан медиктерди деген айта турган болсок, акыркы учурлар өздөрү да ооруп калды. Көбү ооруп атат. Ошондон кыйналып атабыз да. Мисалы үчүн лабораторияда кыздарыбыз ооруп атат, реанимацияда кыздарыбыз ооруп, анан бирок алардын акыбалдары кичине дурустарын улам дарылап, капыт этип, анан кайра эле чыгарып атабыз. Бирок ошого карабастан бакыштар ооруса дагы өздөрү деген дарыланып алып, капыт этип бири бирин поддержка кылып, кайра эле ооруларды карап атабыз. Ошон ичинде Каракөл шаарынын эли дагы ишенбей бүгүнкү акыбал ушул да. Ар бир семьяда жок дегенде бир киши симптомдор менен ооруп атат бүгүнкү күндөчү. Ар бир киши муну эч ким жашыра албайт, айта албайт дагы. Азыр эл ишенди. Ал эл ишенип, ынанып, бүгүнкү күндө эл азыр өзү эле маска тагынып атат. Өздөрү норманы сактап атат, санитардык нормаларды өздөрү сактап атат. Өздөрү коркуп калышты мына, действительно ишенип калышты. Расмий маалыматка ылайык, Жалал Абад облусунун аймагында COVID-19 инфекциясы аныкталган 757 учур аныкталды. Ал эми бүгүнүн өзүндө эле облуста 43 учур орун алган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Каракөл шаары.